Кадырман биздин каналдын көрүүчүлөрү, эми мен байкап турганыңыздардай Матиз катар жака келдим. ДЭО Матиз, Шевроле Матиз. Бул жакта Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3-4 тарткан аракет жасаймын. Айтмакчы, Матиз 1-лер барган сайын азайып эле баратат, ошондуктан айрым-айрым жерлерде эле чыгып калышы мүмкүн. Көбүнчөсү Матиз 2 менен Матиз 3-4 болмокчу. Бул күмүш түстөгү Матиз 3-төн баштай эле. Корея 4 дөңгөлөгө тең. Мындай протекторлору зимний жакшы экен. Жылы 2008, коробка автомат, телефон номерлери эсин. Баасы 230 000 сом деп атат. 3 парктроник да чыгып коюлган экен. Отургучтары мындай ткань материалда. Кондиционер бар. Орточо комплектацияда. Матиз 3, Корея. Коробка автомат, телефон номерлерин дагы кайталап коёюн. Мындай Адепалы. 240 000 сом деп атат бул машинанын. Түсү айымдарга аябай жагымдуу. Жана комплектациясы деле жакшы. 4 айнек тең электростеркул подъемникте, блокировкалар менен кошо. Подогрев сидений бар. Айдоочуда климат контроль да, мындай электрондуу экен, жакшы. Дагы кошумча алдыңкы жүргүчүдө дагы airbag бар. Подлокотник кожаный жана сиденьялар дагы мындай кожада. Мындай бүтүлдөй жыртык жерлери жок. Машина жакшы. Максимальный комплектацияда. Дагы бир Матиз 3, Корея. 2007, коробка механика, телефон номерлери эсин. Баасы 190 000 сом деп атат. Механика болгон үчүнбү, ошого кичине арзаныраак. Көбүнчөсү Кореядан автомат келет, кондиционер бар. Матиз 3, Корея. Свежий перегон деп жазылып турат кагазында. 2009, телефон номерлери эсин. Коробка автомат. Эки парктроник тачы коюлуп тур аркасында. Бул дагы орточо комплектацияда. Климат контролю электронный экен. Матиз 2, Прибалтика. Андай литый дисктерде дөңгөлөктөрү литый. Объему 1. Ичинде башкачараак болот. Мотордун мындай жайгашышы. 2008, телефон номерлери. Жана коробка механика экен. Баасы 160 000 сом деп атат, айтылыш баасы. Матиз 2, Корея. Ак түстө. Сыртынан жакшы, таза көрүнөт. 2005, коробка автомат. Эсин телефон номер көрүнүп атса керек. Ички салонда бир тартып берейин.
кондиционері бар. Отырғыштарын ауалы жақшы ле мынандай. Кішіне езілсе да, бірақ жыртық жерлері жоқ. Мында өшіп кеткен мен. Ошо пробегін айтып қояйын. 118725 километр. Басы 190 000 сомда отады. Бірақ ауалы жақшы. Матиз 3-4 бузе мынандай базардын катарын ээлеп барат жат барган сайын. Жада келсе Матиз 2-лерден деле уже көбөйүп баратат. Бул Матиз 3-кө токтолсок 2008 коробка автомат, ээсин телефон номерлери. Бул да максимальный комплектацияда экен. Электронный климат-контроль. Подогрев сидений айдоочуда. Эми отуруштарын абалын көрөлү. Жакшы бул дагы. Көк боз комбинированный түстө. Баасы 270 000 сомдо атат. Матиз 2. Корея, коробка механика, жылы 2003, телефон номерлери эсин. 770 канча? 77 экен коду. Ошо кодтун башталышы көрүп жакшыдан чыкпай калыптыр. Ошол сурап коюп атабыз. Кондиционер иштейт дейт, заправка болгон жаңы эле деп. Так, коробка механика дедик. Сиденьялар жакшы эле мындай. Жыртык жерлери жок. Баасы 160 дедик, а? 160 000 кеми бар дейт. Матиз 2 Корея. Мындай спрайт түстө. Даймонд окшойт, а? Же жөн эле жармаштырып коёт. 2004 телефон номерлери 552 100026. Коробка автомат. Даймонд комплектацияда эмес. Даймонд комплектация эгер билсеңиздер, максималдык комплектацияда болот. Жөн эле жармаштырып коюп бир чекесин. Бул орточо эле комплектацияда. Пробеги 218875 километр. Ушундай механический мынандай көрсөтүлгөн одометринде жакшы. Ушундай көрсөтүлгөндөрдү айтып бере берем эле сөз. Сиденьялары кичине могу жерлеринде жээлип калган жерлери бар экен. Так. Машинаны 100 канча дедиңиз? 170 000 сом. Матиз 3 Корея. Экимингсегис, коробка автомат. Телефон номерлери эсин 550 37 34 40. Сиденьяларына чехол кадалып тур. Өзү кандай экен? Өзү материалда келет, ткань заводской. Кондиционери бар. Баасы 200 000 сомдо атат, айтылыш баасы. Chevrolet Spark. Матиз 3 да деп коюбуз. Европейский вариантында. Европадан келген. 2005 коробка механика, телефон номерлери эсин.
Бул минимальный эле комплектацияда экен, даже кондиционери жок, алдыңкы жүргүнчүгө дагы airbag'ы жок экен. Пробеги 122 249 километр. Баасы 220 000 сом деп атат. Матиз 2. 2000. Российский транзитный номерде 4 дөңгөлөгү тең мондай абалда. Бул леты дисте экен баллондору. Шыптары дагы бар экен. Зимний. Это запчасти. Жылы 2010. 2010. Объем 0,8 бе? 0,8. 0,8. А мына эшиктердин апшукалары башкача экен. Мындай материалда. Пробеги 72011 километр. Кондиционер жок, коробка механикада. Сиденьялары ушундай ткань материалда. Баасы канча болуп атат? 160 000 кеми бар деп атат. Телефон номериңер 555 97 87 00. Матиз 1 ээси жок. Башында эле айтып кетейин, баасын билбейм. Кызыккандар болсо өзүңүздөр чаласыздар. Абалы жакшы экен сыртынан. Ошон үчүн тартып коюп атам. 2002 телефон номерлери ээсин. Матиз 1. Жылы 1999. Коробка механика. Телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 100 000 сом деп атат. Матиз 2. Корея. 4 дөңгөлөгү тең мындай. Жылы 2003. Коробка автомат. Эсин телефон номерлери. Кичине өзгөчөлүктөр бар. Бул газ жабдыгы дагы бар экен. Төрт айнек тең электростеклоподъемникте блокировкалар менен кошо. Пробеги 197 300 километр. Кондиционер бар. Сиденьялары мындай кожада, сары боз комбинированный түстө. Газы канча литрге баллону? 40 литрге экен. Машинанын айтылыш баасы 200 000 сом. Матиз 2. Өзбекстан. Кыймылдатыштын көлөмү 1. Куп. Телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 150 000 сом деп атат. Ички комплектациясында көрүп коюлду. 15 кебеймизсиң. Комплектациясы жакшы эле. Кондиционери жок экен бирок. Пробег 204 760 километр. Матиз 3. Корея. Эки миң сегиз. Свежий перегон экен. Коробка автомат. Телефон номерлери. Баасы 220 000 сом деп атат. 4 парктроник датчиги коюлган. Матиз 1. Матиз 1 90% эле Корея болот. Көбүнчөсү Кыргызстанда жүргөндөрүн. Коробка механика, телефон номерлери 550 8020 07 ээсинин номери. Чыгарылган жылы 1998.
салган бир көрсөтүп койлу. Баасы 120 000 сомду атат.